Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. 2020-жыл, 22-март. Мына, Кудай буйруп, Кара Көл шаарындагы Чакан цехте турабыз. Боорукер бир туугандардын жардамы менен, мына, Кудай буйруса, бет каптар тигилип атат, иншаллах. Кудай буйруса, биз өзүбүздүн эсебибиз боюнча бир 1000ге жакын бет кап чыгарабыз деп турабыз. Мынакей, ушул цехтеги эжелерге Аллах ыраазы болсун. Мынакей, өзүлөрүнүн көңүлүнө, мынакей, бизге 100 штук тигип берди бир эжебиз. Бир эжебиз бизге 50 штук тигип берди бесплатно, мынакей, бизден жардам болсун деп. Анан мен Кара Көлдөгү үйүндө отуруппу же бир цех ачып иш кылгандарга дагы кайрылат элем: келиңиздер, биргеликте иш кылайлы. Мына, Кудай буйруса, сиздер дагы колуңуздардан келет. Бизге тигип бере турган адамдар керек болуп атат. Мынакей, бизге үлгү боло турган эжеке, Кудай буйруса, азыр 150 тиктисе, мынакей, үйүндө отуруп жөн отурбайын деп, эже кичине өзүнүн салымын кошуп атат. Аллах ыраазы болсун. Өзүнүн үйүндө отуруп 50 штук тигип берди, Кудай буйруса. Аллах ыраазы болсун, чоң рахмат. 100 штук тигип берди үйүндө отуруп. Аллах ыраазы болсун, эже. Сизде эжекелер көп болсун, сизде энелер көп болсун. Рахмат, Аллах ыраазы болсун.